Ассаламу алейкум, урматту көрүүчүлөр, кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатуучу автоуна Hyundai Solaris, жылы 2016, 1.6 автомат коробка. Видеонун башында айта кетейин, бизде реклама бекер, адресибиз Пучевой проезд 52, Алтуфьево, Бибирево, Отрадный райондо, кызыл зданиянын жанына келип, күндүз обеттен кийин кечке чейин ушул жерде болом. Машинаңарды бекер тарттырып кетсеңиздер болот, урматтуу көрүүчүлөр. Анда эмесе видеону улантабыз. Машина история боюнча текшердик. Эки дытыбыз бар экен. Экөө тең сары менен белгиленген, өтө деле серьезный эмес. По кузову көргөзөйүн. Машина жакшы эле. Ого оформлен экен. Московский учет. Мартка чейин ушул ОООдо туруп турса болот дейт. Анан кийин марттан кийин төлөгүпга өткөзүп алсаңар болот дейт. Страховкасы бар экен без ограничений таксиге. Машина боюнча айта кетсем, мына жакында эле границага чыгып келген, бул мен тааныш балдарым болот. Калпа кырып кетиптир границага чыгып келгенде. Анан кийин могу жеринде немези түшүп калыптыр, витрайк деп койчу эле ошонузучу. Бунузу наклейка сыртындагычы сары, өзүнүн түсү мындай. Темно, кандай болуп калат? Темно-коричневый экен. Көңүч. Салон көрүп атасыңар, таптаза, өзү жаңы чехол. Для себя салптыр мындай шоколадный түстөгү чехолдончу. Комплектациясы простой. Астыңкы терезелери электрический, арткы терезелери механический мындай веслолор турат экен. Пробег боюнча 320 700 километр экен. Автозапуск сигнализациясы бар экен. Мындай магнитофону бар, кондиционери бар, подогрев передних сидений бар, USB бар, автомат коробка, подлокотнигин коюп туруп, мындай подлокотниги бар экен эми ал. Өтө деле не важный. Силерге багажнигин ачып көргөзөйүн, андан кийин капотун ачып көргөзөйүн. Могулар кошо берилет алган кишиге. Подарок. Так, арт жагын көргөзөйүн, арт жагы таптаза, сүзүлгөн эмес. Асты жагы болчу. Дытыбызычы историясында. Багажнигин көрүп атасыңар. Башынакай бойдон эле турат. Мотору май жеп кеткен, жакшы экен. Иштеген ровный, башынакай эле иштеп атат. Машинанын базы 530 000 рубль. Только наличка. Торг барбы? Бар. Торг бир аз болот. Машинаны көрүп, реальный клиенттерге торг услуга болот, конечно. Видео описаниясындагы номерлерге чалгыла машина боюнча. Эгерде сатылды деп чыкса, значит, сатылып кеткен болот. Жакшы чыгып атат, машинага даяр, жакшы машина, таптаза. Ошондой достор, бул видео менен бөлүшүп койгула, видеого лайк басып койгула. Реклама боюнча экрандагы номерлерге чалып, машинаңарды айдап келип, тарттырсаңар болот рекламага. Ошо, ассалам алейкум.